Саламатсыздарбы, ардактуу катталуучулар! Бүгүн ишемби, 5-сентябрь 2020-жыл. Сиздер сураган балдар кийимдерин тартып көргөзөм. 200 сомдон КБ тройка. Розница даана баасы 200 сомдон. 250 сом. 250 экен даана баасы. Айта бериңиз, ушулар баардыгы ушундай, ар кандай расцветкалары бар экен. Тройкалар канчадан? 200 сомдон. 200 сомдон тройкалар. Алары двойкалар 190 сом оптом, даанага 250 сом болот. 190 оптом, даанага 250 сом экен. Наркы бирди көрсөтсөңүз, ошодон алып, белый. Булар дагы 200 сомдон, эже. Булар баягы больницадан алып чыкканда кийизе турган нерсе. Роддомдон алып чыкканда, э? Канча? 200 сомдон, ичинде беш нерсеси болот. Ичинде беш предмети бар экен, 200 сомдон дейт. Наркы сеточканын ичиндеги? Булар дагы ошондой, эже, бирдей баасы. 200дөн, э? Мыналары 150 сомдуктар, мындай соскасы менен. Соскасы менен 150 сом экен баасы, 150. Кандай ценасы, оптовыйбы? Оптовый ценасы 150 сом. Оптовый 270 сомдон экен, Туркия. Канча предмет бар? Жети предмет, Өзбекстан. Жети предмет, Өзбекстандан чыгыптыр. Канча дедиңиз, 200? 270 сом. 70 ичинде сом. жети нерсеси бар. Ичинде жети нерсеси бар, 270 сом экен. Мыналар да тартып 100 сомдон, ичинде алты нерсеси бар. Мыналар 100 сомдонбу? Ичинде алты нерсеси бар экен. Оптом ценасын айтып атат, урматтуу туугандар, оптом ценасы. Даана баасы кымбатыраак бир аз. Булар канча? Булар 270 сом, качествосы жакшыраак, ичинде беш нерсеси бар. Мыналар Ичинде 100 беш сомдон. нерсеси бар экен, 270 сом дейт. Булар канча? 100 сомдон двойка. 100 сомдон двойка, двойка 100 сомдон. Мына жемпирлер? Мына Азыр жемпир. Күзгө кийгизе турган. Оптомго 280 сомдон, 2 жашка чейин, эже. Мыналар дагы бар, булар 260 сомдон, бул дагы жемпир ыштан. Мыналары арзаныраактар, 230 сомдуктар. 230 сомдуктары. Бул мыналары 170 сомдон, мыналары 200 сомдон, ичинде төрт нерсеси бар. Булардын баалары, айта бериңиз. Булар дагы 200 сомдон, эже, кыз балалардык тройка болот. Кыз балдардын тройкасы 200 сомдон экен, 200 сом. Даанамы? Мыналардын бордовый, көк, жашыл цветтери бар экен. Заказ кылсаңыздар, Bitta 200ga bering. Заказ берсеңиздер, жөнөтөм баардык областтарга. Бул балдар кийимдери нулевой проходдо сатылат. Жаңы новинка, жилет менен канча экен? 430дан оптом баасы. Оптом баасы 430. Канча предмет? Үч предмет: камзыр, кофта, шымы менен. Камзир, кофта, шымы менен үч предмет экен. Азыркы мезгилге жакшы. Мына Турциянын кийимдери канча экен? 350 сомдон. 350 сом. 5-6 айлык балдарга кийгизсе болот. Кичинеси 3 айдан баштап 5, 1 жашка чейин түшөт да чоңу. 3 айдан баштап 1 жашка чейин Размери түшөт бир. экен. Туркия экен өндүрүшү. Баасы? Ушу пачкасы 1050 болот, пачкада үчтө болот да, 350 сом. 350 сомдон болуп калат экен. Мындай дагы жаңы келиптир, Туркия. Бул дагы 3 айлыктан канчага чейин? 1 жашка. 1 жашка чейин. Канча сом экен? 550 сом. 550 сом экен. Мындай комбинезон бүгүн келиптир, Туркия, э? Assalomu alaykum, aka. Solishtirib kelib, 5 ton jo'natib. Баасы канча экен? 650 сом оптом баасы. Оптом баасы 650 сом экен. Туркия, бүгүн келиптир. Канча болот? Апа, чай берип коеюн. Ичинде. 280 сом экен. 10 предмети бар экен, э? Ооба, 10 предмет бар экен. 280. Розница ценасы? Розница цена 350. 350, э? 350. Дагы кандай эмелер? Мындайлар бар эле, көрүң. Канча ушулар? Булар 270тен, двойка булар, эже. Мыналар бар 250ден, анан размерлери, ичине размер разница кылат. Мыналар, э? Каяктыкы булар? Бул Өзбекстан. Иксмандыкы 250 сом дейт. Анандай да расцветкалар бар экен, э? Расцветкалары мына. Ар түрдүү расцветка. Мындай расцветкалары бар эже. Розница сеносы 300 канча? 300 300 сатабыз. 300дөн экен розница сенолор. Мыналар канча сонда? Мыналар 250дөн, розница 350дөн эже. 250дөн, 350дөн, 350гө чейин экен розница сено. Мыналар бар, мыналар эже, мына полный расцветкалары бар. Булар 240тан оптом сеносы. Анан 300дөн розница сатат. 300дөн Мыналар розница 200дөн. сеносы. Мыналар тройка хб. Булар 200дөн, 300дөн розница сеносы эже. Мына ул балалар. Ул балдарга спортивкалар канча? Ошолор хам виллолар 240тан, розница 300дөн. 240тан, 300дөн экен. Канчадан? 220дан экен мындай татынакай көйнөктөр. 250. 350, 350 розница, 350. Мыналар канча экен? Буларды 160тан кылып берем, 250дөн сатылышат. Розница 750, э? Чоңдору барбы мектепте окуган балдарга? Ошолор канча, мына башында турган? Девочка и мальчик. Жакшылары 1300дөн, арзаныраактары 1000ден, 950. Ошол канчанчы класска түшөт? Биринчи класстан алтынчы класска чейин. Жакшылары 1300, 950, сапатына жараша экен да баасы. Туркиябы, Пекиндики экен. Буларчы? Мына джинсы жилет менен 1100 дейт. Калгандары 750, 850. 5 жашар кыздарга андай жакшынакай спортивкалар бар экен, 950 сом, ар түрлүү расцветкалар. Шымдарчы, кыздар? Шымдар 550. 550. Канчанчы класстарга булар? А? Биринчи класстан бешинчи класска чейин. Джинсы жилеттер канча? Жаңы келдиби, э? 480. Көйнөгүчү? Булар 650ден. 150. Бул жакта балдардыкы экен, жанагыдай эле экен. Сапаттуулары 1300, 950. Булар канчанчы класстарга түшөт? Алтынчы класска чейин түшөт, биринчи класстан. Биринчи класстан алтынчы класска чейин размерлери бар экен. Мындай дагы булар канча? Эмне деп аталат? Баягы намаз окуган кыздарга. Резиновый бар, tushunma. U nima qiladi? Канча? 1500 экен. 1000 сомдон мына кыздардын джинсы. Тройкаларбы же двойкаларбы мыналар? Кофтаны айтасызбы? Э? Двойкалар экен, футболкасы менен жилети. 1000ден экен, 1000. Карап турам эже, мына кызылдан эже. Муну башка расцветкасы керек эмесми? 250 сом экен, төртөө болот экен, төрт түрлүү размер. Мында азыр күзгө кийгизгенге жакшы, ичи жүн. 250дөн экен. Бешинчи, алтынчы класстарга, 12, 13. Розовый жемпирлер 350, розница баасы 450. Канча баасы? Оптом баасы 250 дейт. Сарафандар оптовый ценасы 250, 250. Дүң баасы 250. Шымдар 350 дейт. 12, 13 жаш балдарга, 10 жаштан баштап, 7, 8 жаштан баштап 12 жашка чейин 350. Дүң баасы андай балдардын курткаларынын 200 сомдон экен. Кичинекейлеричи? 150. Мыналар канчанчы размерге чейин? 12, 13. 12, 13 жашка, 6 жаштан баштап 12, 13 жашка чейин. Джинсы шымдар канча кыздардыкы? 220дан 250 сомго чейин. Вельветпи мына шымдар? Оптом баасы 350 сом экен. Эмеде канча болот, линияда? Бешөө. Спортивкалар 2-3 жашар балдарга 350 сом. Урматтуу катталуучулар, заказ берсеңиздер, жөнөтөм. Номерим описанияда болот, описанияга калтырам, звонить этсеңиздер болот. Видео жакса, лайк басып, катталып, колдоп коюңуздар.